Allah Teala dağır Kur'an-ı Kerim'de aytat. Ve huve allazi halaka minel ma'i beşara. Allah Teala sudan adamdı yarattı deydi. Sudan adamdı yarattı degen qanday hadiste topraqtan da atat. Tüvü toprağa suunu koşup ılayqasından yarattı degen söz. Batqaqtan, toprağtan, ılaydan. Anan ikincisi, Kur'an bul keremet adamdın köpçülük bölügü sudan turadı. Жер шарыдагы көпчүлүк бөлүгү суудан турат. Элестеттиңиз? Бул көп нерсе бар экен да сууда. Медицина тармагында адамдар менен баарлашууну аябай жакшы көрөм. 2-3 жыл мурда ошол Турциядан келген күчтүү медик бар экен. Ошо менен сүйлөшүп отурсам айтат, Кыргызстанда бөйрөк оору, боор оору өтө көп экен дейт. Ошонун алдын алуу альтернативасын сүйлөшүп атабыз да. Мамлекеттик, мисалы бизде УТРК барбы? УТРК деп коёбуз. Мамлекеттик телеканалдардан жалпы ЛТР болобу оштон. Ошондой телеканалдардан мүмкүн болсо суунун жарнамасын көбүрөөк чыгарса жакшы болот дейт. Түркияда дагы кайсы бир жылдар ушундай бөйрөк оорулары көп болгондо кадимкидей мамлекеттик деңгээлде дүйнөдө ВОЗ бар го, а мамлекет Турция мамлекетинин өзүнүн медициналык министерствосунда министрлигинде ошо суунун пайдаларын күнүгө бир 5 минут 5 мүнөттөн өткөзүп турду дейт. Адамдар кадимкидей адамдарда суу ичүү маданияты калыптанды дейт өөрчүп. А суу өзү эмне деген пайда? Өзү биздин денебиздин көпчүлүк бөлүгү суудан турат, жер шаары өзүнүн көпчүлүк бөлүгү суудан турат. Таза сууну иче турган болсок Кудай берет бизге. Мен ага эч бир тиешем жок, бул жарнама эмес. Мисалы Кыргызстандан мен көбүнесе кайсы суу бар бизде? Легендабы? Эмеси таза минералга бай деп айтылат, ошонун окуп. Ошол аябай жагат. Мисалы сууну көбүрөөк ичишибиз керек. Пепси кайра кайталап айтам, еврейлердин балдарды өлтүрүп аткан Пепси Кола жана башка эмес, сууну көп иче турган болсок өзүбүзгө пайда. Адамдын жаратылышы анткени суудан деп атпайбы? Аятын лансы ва жаала лакум мин азваджикум банина ва хафада. Бул жерде да айтат. Анан силердин жубайларыңардан дейт. Алла Таала бала чака неберелерди насип кылды деп келип атат. Анан фажаалаху насаба ва сихра. Кудай Таала силерге ата тек берди дейт. Карасаңыз Алла Тааланын баасы. Легенде десек легенде келип калды го. Биздин ички өндүрүштү бекер эле мынтип айтып турганыбыз жакшы. Буга эч бир тиешебиз жок. Акча сунуштарды деле албайбыз. Анткени бизге адамдардын ден соолугу керек. Бизге ошол адамдардын эмне ден соолугу керек болот.